Өткөн жылдын акыркы айларында Кыргызстанда жөтөл, шай кетип, алсыроо жана демдин кызылышы өңдө сасык тумоонун белгилери көпчүлүк адамдарда байкалган. Айрым жарандар илдеттин өрчүшүн алдын алып, дары-дармек колдонуп сакайып кеткен, ошол эле учурда эч дары каражаттарын ичпей эле оорудан айыккандар дагы бар. Мындай учур Кыргызстанда эле эмес, коңшу Казакстанда, ал тургай дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө орун алган. Бул тажылуу вирустун белгилерине окшош болгондуктан эл аралык окумуштуулар, анын ичинде коңшу өлкөнүн илим постору COVID-19 экенин божомолдо. Бирок лабораториялык так аныктама болбогондон кийин так кесе ушул илдет деп айтуу кыйын. 80'den aşık mesela virüsler var. Uşun da ile koronavirüs dağı da ile simptomlar orada çakırat da. Uş oldu temperatura, cüt ölmüyor, bayağı murundan su akmay, demi kıstıkmay degen de iler. Bunlar cihal böyle uş ol virüslerden bardağın ile teşe ölü de. Simptomları bunday okşaş buluşat da köyünün. Simptomlarından karap duru ile bu koronavirüs eken, bu griptin bunday türüyken deyip durup aytış öttele kıyım. Bu köyünce uş o laboratoriyaminin tastık talıp durup andan kiyin koyuladı. Кытайдагы изилдөөлөрдүн негизинде биринчи структурасына караганда акыркысына чейин 149 жолу өзгөргөн. Окумуштуулар бул табыгый эле көрүнүш экенин билдирүүдө. Дүйнөнү сестенткен вирус өз ичинен эле эки түргө, L жана S болуп бөлүнөрүн вирусологдор айтышууда. Бирок диагнозду бөлбөй эле жалпы эле тажылуу вирус деп коюп жатышат. Айырмачылыгы L формасы ооруну көбүрөөк чакырат жана илдет оор түрдө өтөт. Кытайда тажылуу вирустун ушул түрү катталган. Ал эми S формасы жеңил өтүп, ооруга кабылган адам батса кайып кетет. Мында каза болгондор да аз санда. Тажылуу вирустун С формасы Түштүк Кореяга туура келет. Бул молекулалык жана генетикалык изилдөөлөрдө даана аныкталган. Бул баягы мындайча айтканда бир аз талаш болуп атпайбы? Лабораторияда деле искусственный эле чыгарып кеткенби дегендей сөзчү. Ал таптакыр эле туура эмес. Себеби ушул мындай филогенетикалык даракчасы деп коет, ошонун вирустун түзүлүшү боюнча алып келип караганыбызда мурдакы эле баягы SARS деп коет. Буга чейинки болгондо ошо жарашылыштагы жолуккан эле вирустарга өтө жакын, андан дагы жакындыгы ошол жердеги баягы жаркынаттын организмидеги коронавирустарга өтө жакын турат да. Муну жаратылышта аны эле келип чыккан деп туруп ошондой айтып койсок болот да. Муну азыркы тапта COVID-19 дарысы табыла элек болгондуктан илдетке чалдыккандардын белгисине жараша дарылоо жүргүзүлүүдө. Маселен, бейтап чүчкүрсө керектүү дары-дармек берилип жатат. Дене табы көтөрүлсө же деми кысылган учурда ошого жараша сакайтуу аракети көрүлөт. Тажылуу вирус менен адамдын организми өзү күрөшөт. Эгер бейтаптын иммунитети күчтүү болсо, кыска убакытта сакайып кетет. Ал эми алсыз болсо, дары каражаттарынын күчү менен жеңүүгө болот. Деген менен дүйнөнүн алдыңкы мамлекеттери вируска вакцина табуунун үстүндө иштеп жаткан чагы. Алгачкы изилдөөлөргө ылайык илдетти айыктыра турган каражаттар иштелип чыгып, клиникалык сыноодон өттү. Дарыны биринчилерден болуп кытайлык дарыгерлер ойлоп таап, Ухань шаарындагы бейтапканадагы 200 оорулууга сынап көрүшкөн. Ошондой эле жапониялык, чехиялык жана АКШнын ак халатчандары дагы вакцина иштеп чыгышкан. Жыйынтыгында бардыгы тең тажылуу вирустун алгачкы белгилеринде колдонулса эффективдүү болот деген бүтүмгө келишкен. Өзүм билимдүү кылып, бул дарыны ичсем болот экен, мындай дарыларды ичсем болот экен, ал адамга ушул дарыны сунуштады деген бул жерде такыр жарабайт. Ошондуктан жалгыз гана врачтын, дарыгердин көзөмөлүндө болуу керек. Температураны түшүргөн дарылар колдонулат, жөтөлсө жөтөлдү азайткан дарылар жана ошондой эле какырыкты чыгарган дарылар сунушталат. Ал дарыларды баардыгын тең ошол врачтын көзөмөлүндө гана алууга зарыл. Абдан зарыл. Медициналык илим боюнча жугуштуу вирустун 80'ге чукул түрү болсо, анын 20% гана Кыргызстанда расмий аныкталган. Эгерде адам буга чейин сасык тумоо менен ооруган болсо, ал тажылуу вирус менен оорушу мүмкүн. Эгерде киши бул илдетке чалдыккан болсо, кийин ал кайра козголбойт. Себеби адамда дарт пайда болсо, организмде оору менен күрөшө турган. Медициналык тил менен айтканда антитела реакциясы иштелип чыгып, вирусту жок кылат. Демек мурунку оору кийин козголушу мүмкүн эмес, бирок башка илдетти алып келиши ыктымал. Дүйшөн Шаршембеков, Калыбек Абдумомутов, Тынчтыкбек Көлбаев, New TV.